Эмгинки чыккан мушкерлер тууралуу айтсак, бул эми эки өлкөнүн ортосунда мушкерлердин ортосунда өтөт. Албетте бул биздин ошол кызыл бурста турган биздин мекендешибиз Жумадыл Камбар уулу, анын салмагы 68 килограмм 400 грамм, боюнун узундугу 180 сантиметр, бокс боюнча, ушу санда боюнча жана UFC Pro Fight 25 турниринде жеңүүчү болгон. Демек ошол профессионалдык рингде бир жолу беттеш өткөрүп, анда жеңишке жеткен жана ошол бокс боюнча спорт чеберлигинин талапкери экенин дагы айта кетели. Ал эми ошол Машыккан клубусу Карасуу, учурда 18 жашта. Анын машыктыруучусу Рашид Аманкулов жана анын ошол Жумадыл Камбар уулу эми беттешин активдүү баштады. Алын каршылаш тууралуу айта турган болсок, бул эми өзбекстандык Искендер Мамиров. Искендер Мамиров бул Өзбекстандын ошол кармаш уруш боюнча чемпиону жана ошол кармаш уруш боюнча өлкөсүнүн спорт чебери, 19 жаштагы спортчу жана албетте ошол эки спортчу тең жаш спортчулар. Демек булар эми жаштыгына салып, кызыл кандуулугуна салдырып бизге кызыктуу беттеш көрсөтөт. Бирок ошол эле учурда кызыл кандуулукка алдырып, бул жерде өтө бир ыкчам болуп, бири бирин жакшылап карап билип байкашы дагы абзел. Жана мынтип эми өзбекстандык Искендер Мамиров өзүнүн каршылашынын басып алган кези жана биздин мекендешибиз Жумадыл бул жерде эми ийгиликтүүрөөк беттеш өткөрөрүнө биз ишенебиз. Жана Жумадыл Камбар уулу бул жерде кайрадан мына ушул каршылашынын үстүнө чыккан кези, ал ортодо күйөрмандар дагы Жумадылды сүрөнгө алып жатат жана албетте эки спортчу мынтип эми бири бири менен кез келип беттештерин катуу бир өзгөчө үндө өткөрүп жаткан кези жана албетте мынтип капталдан биздин жаш мекендешибиз өз аракетин көрүүдө. Жана бул жерде эми эки спортчу да тең дээрлик жаш болгондуктан спорттук мына ошол беттештердеги катышкандыктар тууралуу айта турган болсок, буга чейин мына ошол биздин мекендешибиз бир жолу катышкан. Демек бир аз өзүнүн каршылашынарда тажрыйбалуу болушу мүмкүн, бирок мына ошол жаштыгына алдырганда анда жаш курагына караганда мынтип эми үстүңкү ыңгайлуу абалда турганда эмне кыларын билбей азырынча ыңгайсыз абалда. Жана ылдыйында жаткан Искендер Машир Мамиров биздин мекендешим мынтип толугу менен мынтип байлоо ыкмасын алып, анын колдорун байлоп алган. Бирок мына ошол байлоодон да чыгып, андан ары соккуларды жолдоого аракет кылып жаткан Жумадыл Камбар уулу. Жана Жумадыл Камбар уулу бул жерде эми өз аракеттерин көрүүдө. Жумадыл бул жерде эми бар күчүн, бар аракетин жумшап, мынтип эми үстөмдүгүн көрсөтүүгө болгон аракети жана бул жерде өзбекстандык Искендер Мамиров аны мынтип жөн гана багынбастан ошол жерде жаткан абал боюнча тең аракет жана эки мушкердин бири бирин муунтуга болгон аракетин көрдү. Жана бул жерде эми муунтууда кимиси ийгиликтүүрөөк болот жана албетте кимиси ийгиликтүүрөөк болсо анда ошол спортчу бул жерде муунт ыкмасы менен жеңишке жетүүгө мүмкүнчүлүк бар. Жана бул жерде Жумадыл мойнуна толук кандуу алдырып койгон кез экен жана ох ай ай ай, бул жерде Искендер Мамировдун камалысын гана кол чыгып кетет жана Искендер Мамировдун мына ушул муунт ыкмасына акырына чыгууга дарманы жетпей калды, айтор коюп берип жиберди. Бирок мына ошол жерде дагы мыкты мүмкүнчүлүк бар эле жана Жумадыл Камбар уулуна эми мындай муунтудан чыгып кеткенден соң жана үстүндө турган соң эми кубаттуу соккуларды жолдоого толук мүмкүнчүлүк бар жана канчалык деңгээлде Жумадыл бул мүмкүнчүлүктү колдоно алат жана Жумадыл Камбар уулу өз аракеттерин мынтип көрүп жаткан кези. Ушул эки спортчу дээрлик ушул салмак жагынан, аракеттер жагынан бири бирине ушул
абдан бир туура түшкөн спортчулардай жана жумадылдан мынтем ичиңиздө да бир тебүү жана биринчи бөлүк мынтем эми соңуна чыгылтырат жана албетте экинчи бөлүктө эми мушкерлер өзлөрүн ушундай көзгө толумдуу соккуларын менен бизди мына ушундай биздин көңүлүбүздү өзүнө бурат деген ишеничибиз бар жана экинчи бөлүк мынтип орун алып башталып отурган кези эки спортчу тең мына ошол биринчи бөлүккө караганда эми экинчи бөлүктө бир аз басаңдуураак беттеш өткөрүп жатканын көрүүгө болот жана сол мына ушул кайрадан дагы бир айланып тебүү сонун бир жумадыл мына ушул экинчи бөлүктө эми активдүү мына ушул сол колу менен каршылашын тамгай сокту андан кийин айланып тээп тийгизе алды демек экинчи бөлүктүн башы мына ушул биздин мекендештин пайдасында чечилди десек болот жана жооптук мынтип эми кайра өзүнө жооптук соккуну алып алган кези бирок кантсе дагы мына ушул бүгүн коңшу өлкөдөн келген спортчулар ой бул жерде Жумадыл Камбар уулу бою артка кетенчиктеп кетти албетте кетенчик дегенге мына ушул өзүнүн каршылашы Искендер Мамировдон жеген бир эки кубаттуу соккулар болду айтор Искендер Мамиров бул жерде эми Жумадылга бир эки ушундай тамай соккуларын өткөрө алган соң эми биринчи номер болуп иштөөгө аракетин көрөбүз же биздин мекендешибиз Жумадыл Камбар уулу активдүүрөөк болобу жана Жумадыл Камбар уулу мынтип ашыкпастан аракетин көрүп жаткан кези ал эми Искендер Мамиров дагы өзүнүн мына ушул каршылашынан кем калбай бар аракетин көрдү жана бул жерде каршылашын техникалык нокдаунга кетирип койгон учуру азамат Жумадыл Камбар уулу караңыздарчы кандай гана кубаттуу кандай гана сонун сокку менен мынтип эми өзүнүн каршылашын нокдаунга алып барган кези жана мына анын эми каршылашы эмне кыларын билбей айласын таппай гана турган кези жана Жумадыл Камбар уулу азамат мына ушул оң колу менен каршылашынын жаагына бир кубаттуу мына ушундай мушун жолдогон мына ошол мушу ордунан чыгып мынтип техникалык нокдаун менен экинчи бөлүктө жетип отурган кези албетте эми бул Жумадыл Камбар уулу үчүн экинчи эки беттеш өткөрүп эки бетишинде тең жеңишке жетти жана Жумадыл Камбар уулун мындан кийинки беттештеринде дагы биз ийгиликтерди каалап өтсөк болот албетте мына ушундай ар бир биздин мекендештерибиздин ийгиликтүү аракеттери ар бир мына ушундай жеңиштери бизди кубандырат